2012 жылдын 21 декабрь күнү акыр заман болот деген кептер дүйнө элин дүрбөлөңгө салган эле. Бул күнү кыямат болот деп көптөр кооптонушса, кээ бири кандайдыр бир табиятта өзгөрүүлөр, кырсыктар болушу мүмкүн деп катуу даярдык көрүшкөн. Бирок жүрөктүн үшүн алган 21 декабрда аман эсен өттү. Ооба, бир аз гана аба ырайында өзгөрүү болбосо, жер шарынан олуттуу деле бир нерсе байкалган жок. Албетте бул эң жакшы көрүнүш, бирок ошол эле учурда майя календарынын бүткөн күнүнө катуу даярдангандардын бул күндү кантип тосушкандыгы кызык болуп, дүйнө аралай жөнөдүк. декабрда ар өлкө ар кандай божомолор менен өткөрүштү. Мисалы, Украинанын Тернополь областында жаштар бул дүйнө менен кош айтышсак да бийлеп өтөлү дешкенби, айтор ал күнү борбордук көчөлөрдө флешмоб өткөрүшүп, өткөн кеткен элдердин өзүлөрүнүн катарына чакырышкан. Ал эми Мексикага келген туристтер эски шаарларынын бири майядагы пирамиданын алдына театралдаштырылган оюн зоок программага күбө болушса, Гватемалада жергиликтүү калк отту айланып өзүлөрүнүн ритуалдык ырларын ырдашкан. Андан да кызыгы, Испаниянын Мерида шаарында жаңы доорду тосуу майрамы өткөн. Ал эми Орусиянын Сергиев Посад шаарынын 73 жаштагы тургуну, пенсионер Галина Ширняева акыр замандын келишин күтпөстөн терезеден секирип каза болгон. Айтылган маалыматтарга караганда, Галина Ширняева 21 декабрга бир ай бою даярданып, коңшу колоңдорунан сураштырып, кооптонуп жүргөн. Мындай божомолдоолорго ишенип, ага даярданып күткөндөр дүйнөдө өтө эле көп болгон. Бул белгиленген күндөн эл аман эсен өткөн соң кайрадан акыр заман 2021, 2036, 2060 жылдары болушу мүмкүн деп интернет булактарына маалымат таркатышкан. Бирок мындай терс көрүнүштөрдү камтыган ушактар, божомолдоолор буга чейин да айтылып келген жана айтыла бермекчи. Ал эми кыямат кайым күнү деп белгиленген убакыт тууралуу дин өкүлдөрү мындай дешет. Жалпы мусулмандар кыямат кайынын болуусуна биз ишенебиз. Анын болуусу анык, бирок качан болуусу тууралуу так туура маалымат берилген эмес. Бул боюнча маалыматта Алла субханаху ва таала гана бул күндүн, бул дүйнө жашоосунун акыркы күнүн Алла гана билет. Жаңы доор, эски доор деп айтылбайт. Доор башынан башталгандан бери эле келе жаткан доор. Мындан буяка эми кыяматтын белгилери болуп эле келе жатат. Анын оң чоң белгилери айтылган. Ошол белгилер болуп өткөндөн кийин кыяматтын кайсы күндө болушуну Алла субханаху ва таала өзү гана билет. Ал кыяматка даярдык инсанды куткара турган нерсеси анын руханий азыктары болуп калат. Мындай айтканда адамдын өзү менен акыретке, о дүйнөгө алып кете турган жакшы амалдары эми рол ойной баштайт. Чоң бул дүйнөнү дүңгүрөтүп өзгөртүп бере турган белгилери Яжуж Мажуждун чыгышы, Даббатул Ард жер айванынын чыгышы, ал кандай келбетте, ал кандай көрүнүштө, аны эч ким сүрөттөй албайт. Бирок жалпысын айткан жерден бир айван чыгып, ал бүт дүйнөнү дүңгүрөтүп жар салат. Ооба, ар бирибиз жалаң жакшылыкты тилеп, жаркын жашоого умтулсак, баары өз жайында болот. Босогодо жаңы жыл майрамы турат, андыктан куру ушак сөзгө алдырбай, майрамды жакшы маанайда өткөргөнгө аракет кылалы.